Ит бир жылда жети, сегиз күчүк тубат, ал эми кой болсо бир жылда бир гана козу тубат. Айланабызды карай турган болсок, иттер аябай эле аз, бирок койлор жайлоого батпай атат. Мына ушуну биз береке деп айтабыз. Береке деген нерсеге ишенбеген бир адам Ибрахим Атхамдан береке тууралуу сураганда, Ибрахим Атхам дал ушул кой менен иттин мисалын айтат. Ошондо тиги адам: «Эмне үчүн койлордо береке бар, ал эми итте береке жок?» — деп сурайт. Ошондо Ибрахим Атхам: «Койдун жашоосу таң атпай эрте башталат, түнкүсүн уктайт. Ал эми ит болсо түнкүсүн нары бери чуркап, ар жерде үрүп жашоосун кечирет, күндүз болсо туш келген жеринде уктайт», — деп айтат. Ийгиликтүү, берекелүү өмүр сүрөм десең, эрте тур, а эрте туруш үчүн эрте жат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы куптандан кийин дароо уктаганга шашылган. Алла Таала Куранда: «Биз уйкуну эс алууга жараттык, ал эми күндү болсо силердин жашооңар үчүн жараттык».